Камчы Көлбаевтын өкүл атасы Азим Ройго издөө жарыяланды. Жогорку кеңешке 85 жыл президент депутаттарды куттуктады. Эртең Бишкекте жолдорго чектөө киргизилет. Президент Садыр Жапаров бүгүн Жогорку кеңеште министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн ант берүү аземине катышып, эл өкүлдөрүн парламенттин эртеңки 85 жылдык мааракеси менен куттуктады. Ушул эле күнү парламентте 5 министр ант берди. Мамлекет башчысы сөз сүйлөп жатып, өлкөдө Жогорку кеңештин ролу маанилүү экендигин айтты. Жогорку кеңештин 85 жылдыгы эртең 16 ноябрда расмий түрдө белгиленген турат. Өзүңүздөр билесиздер, алдын ала макулдашып мерчемделип калган эл аралык иш сапарыма байланыштуу кыргыз парламентинин мааракелик тоюн сиздердин майрамыңыздарды алдын ала куттуктап кетүүгө туура келип калды. Андыктан урматтуу эл өкүлдөрү Жогорку кеңештин 85 жылдык мааракесин бир күн мурун баштап берип куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Кыргызстан үчүн маанилүү күндөрдүн бири болгон кыргыз парламентинин 85 жылдык мааракеси менен жалпы мекендештерди жана сиздерди урматтуу депутаттар чын дилимден куттуктаймын. Биз кыргыз эли Борбор Азия чөлкөмүндө тарыхы кенен, тамыры терең кеткен эң байыркы эл экенибиз барган сайын дүйнө элине белгилүү болууда. Парламентте өткөрүлгөн расмий иш-чараларга 300дөй чамасында жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн аккредитациядан өткөрүүнүн өзү эле коомубузда эң ачык орган экенин тастыктап турат. Ошентип биз учкай сөз кылган кыргыз парламентинин тарыхы жалпы кыргыз элинин тарыхы менен тыгыз байланышта канатташ болуп келатканын көрөбүз. Өзгүн шаарынын мэри уюшкан кылмыштуу топко тиешеси бар делип кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Атайын кызматтын берген маалыматына караганда, кылмыш жаза кодексинде караган кылмыштын белгилери боюнча катталган кылмыш ишинин алкагында ошондой эле мыйзамдагы уру Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун ишине катышкан деген шек менен Өзгүн шаарынын мэри кармалды. Жүргүзүлгөн иш-чаранын жүрүшүндө Өзгүн шаарынын мэри өзүнүн жеке кызыкчылыгын көздөгөн максаттарына жетүү үчүн уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн системалуу түрдө пайдаланып өзүнө жакпаган адамдарды коркутуп келгендиги аныкталды. Нарында соода борборунда чоочун адамдын ур токмогуна кабылган кыз ооруканага түштү. Аны сабаган киши милицияга жеткирилди, бирок медициналык диагнозуна байланыштуу кармалган жок. Бул тууралуу бүгүн 15 ноябрда Нарын шаардык милициясынан билдиришти. Мекеменин маалыматына караганда шектүү Нарын районунун Орто Нура айылынын 31 жаштагы тургуну экендиги аныкталды. Ал милицияга көрсөтмө берип банкоматта кезек талаша кетип 12 уруштан кийин кызды уруп сабап жибергендигин айтып берген. Бирок майыптыкты күбөлөндүрүү үчүн медициналык социалдык экспертизалоо комиссиясынын 2012 жылы чыгарып берген талма абалындагы жеңил деменция деген диагнозу бар экендиги тууралуу тастыктамасын көрсөткөн. Милиция мындай диагноз менен кишини камакка алууга укугу жок экенин, тергөөнүн жыйынтыгы менен юридикалык баа берилерин, кылмыш иши кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренесине негизинде козголуп териштирүү жүрүп жатканын маалымдады. Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүнө жана уюшкан кылмыштуу топторду каржылаган айрым жеке ишкерлерге карата кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу фактылары боюнча тергелип жаткан кылмыш ишинин алкагында улуттук коопсуздук органдары тарабынан Азим Ройго издөө жарыяланды. Маалыматка караганда Азим Ройго кылмыш жасагандыгы үчүн бир нече беренинин негизинде сыртынан айып тагылды. Азим Рой Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн каржылоо, ошондой эле кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу менен алектенгендиги такталды. Тергөөнүн жүрүшүндө Азим Рой криминалдык авторитет Көлбаевдин таасиринен пайдаланып коркутуу жолу менен Бишкекте курулуп жаткан Арстан Тауэр бизнес борборунун 10 миллион ашык долларын түзгөн 6000 чарчы метр үлүшүн мыйзамсыз ээлеп алган. Муну менен катар Азим Рой менен Канча Асанбектин жалпы каржы иштерин биргелешип башкаруунун башкы фактылары да аныкталган. Тактап айтканда Азим Рой Бишкектин престиждүү жерлеринин биринде жайгашкан аянты 500 чарчы метр болжол менен 1 миллион акш долларын түзгөн кымбат батирди сатып алып, ал жубайына каттаткан. Ошол эле учурда бул батерде Камчы Көлбаев жашап келген. Учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Кошумчалай кетсек, Азим Рой Көлбаевдин өкүл атасы болгон. Жогорку кеңеш салыктан карызы бар кыргызстандыктардын чет өлкөгө чыгышына бөгөт коюу боюнча мыйзам долбоорун четке какты. Мындай чара 100 000 сомдон көп суммада төлөбөгөн жарандарга колдонулмак. Бирок депутаттар ага макул болгон жок. Депутат Сүйүн Өмүрзаков калктын аялуу катмары карыздарынан кутулуу үчүн чет өлкөгө иштегени кетерин жүйө келтирди. Ал эми Шарапаткан Мажитова азыр үй сатууда дагы жарандардын мойнуна салык илинип калып жатканын айтып, бул чектөө көп кыйынчылык жаратарын белгиледи. Экономика министринин орун басары Айнура Үсөнбекова
Жаманбаева мындай механизм учурда дагы иштеп турганын, азыр мыйзамдык жагы жөнгө салынып жатканын айтты. Анткени буга чейин конституциялык сот тышка чыгууну чектөө процедурасы күмөн жаратат деген чечим чыгарган. Натыйжада эл өкүлдөрүнүн 44 макул 9 каршы добуш берди. Паранжа, никап, ислам динин туткан кыргызстандык кыз келиндер үчүн парз эмес. Бул тууралуу бүгүн 15 ноябрда Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын башчысы Замир Ракиев билдирди. Муфтидин айтымында аял кишиге хижап парз, ал жоолукту жүзү жана алакканы көрүнбөгүдөй кылып салынып жүрө алат. Ал эми никап парз эмес. Биз баштан хижапты колдоп келе жатабыз, а бардык жүзүн жаап алгандарды никап дейт. Никап ар кимдин укугу, бирок парз эмес. Эч кимдин укугун чектей албайбыз деген бүтүмгө алымдар кеңешинде келгенбиз. Жогорку кеңештин депутаты Шарапатка Мажитованын паранжага жана узун сакалга тыюу салуу сунушу камтылган мыйзам долбоору 14 ноябрда коомдук талкууга коюлду. Анда жарандардын дин тутуу эркиндиги чектелбей турганы, конституциялык ченемдер жана эл аралык стандарттар сакталары эрежени бузгандыгы үчүн 2000 сом айыппул салуу же 30 саатка коомдук иштерге тартуу сунушталып жатканы белгиленди. Peki bede eksik beden şuna bize Suravasel'le çekilip satıp durdu. Yani bunlar hoşuna kuvvet attı. Suravasel'le kuvvet attı. 700-800 bin de satıp durdu. Hem onlardan bilmeyim kanda akçalarım da otu ne kuvvet attı. Birbirimden çet çalmay. Ortada menin atma atalı. Ne gizim ağa ötürk verirken o yerde. Hem onlar ağa murda olup gitken satsa satıklandır da. Anısına ben giriş alayım al. Sat ağa satmaya al. Ders öz bile. Ben özüm mümkün aldım. Ver koyma yerde. Ancamca celler varıp sürdürüp fundamentlerini, şakıldarını aldır otağız. Сузак районунун Благовещенко айылынын тургуну Миркамил Исмаилов 25 жылдан бери пахта эгип дыйканчылык кылып келет. Ал 63 сотук үлүш жеринен ажырап калганын айтып, 7-каналдын редакциясына кайрылды. Айтымында өзү иштетип келген үлүш жери учурда чек кылып сатылып кеткен. Бул окуя боюнча Исманов укук коргоо органдарына арыз менен кайрылган, бирок эч кандай жооп болбогонун айтат. Кошунам Мырзаев Илас деген Suzak ayırdı, tasarıda direktör boş değil. Mine Suravası'nı çek kılıp aptır. Mine Suravası. Elçilerine karı, ayrı hükümetke varım, ayrı hükümet korsam, ayrı hükümet koyuna kere yan kırdı dedi. Esen bugün yazdım, bir ay boyunca Esen bugün yazdım. Esen bu yan, Alpit diye kaytar vaydat. Çoğu bir köyü vaydat. Şimdi hürmatı Sadır Çapar, Brizent Özge, hürmatı Esen bunun başkası, Kamçı Bektaşif'ke, ayrı hükümetke varsam, ayrı hükümet hoşuna dedi. Kayaka varsayan var dedi. Yani karavayım dedi hayır hükümet. Ya ben ötkede o çoğu balama süleştim. İlaç diken balama. Süleysem sökün dedi. Halkın sözüme sökündü. Koyuna nime gerek dedi. Sen bir kan bakarsın diken de koydu. Akçan çoğu içkin çoğu diken de. Koyuna kergen kır dedi uyan. Ana mi ayet be. Ayrı hükümet varsam bal dedi. Ayrı hükümet varsam. Ayrı hükümet o çoğu söz de ayetti. Kaya kabarsan bal dedi. Исмановдарга таандык дейилген үлүш жерде учурда курулуш иштери жүрүп жатканын көрдүк. Жерди саткан деп айыпталган окуяга Сузак айыл өкмөтүнүн тазалык ишканасынын жетекчисинин аты аталды. Биздин редакция маалыматты тактоо үчүн Ильясбек Мурзаевке кайрылды. Ал бул дооматтарды четке кагууда. Мурзаев бул окуяны башка жагдай менен байланыштырууда. Айтымында үлүш жерди 2009 жылы Исмановдордун карызынын эсебинен алып, мындан 2 жыл мурун башка жаранга сатып жиберген. Ал жерди мен иштеткем алып. Алар үлүш жерин мага берген. Ал үлүш жерин ошо бир 7-8 жыл мурун акча бере албай, мунун иштетүүдө мага нафсиде өткөрүп берген. Ал жерди алгандан мен 2 жыл мурда башка бирөө өткөрүп салган. Ал ким үлүш кылып атат, ким чек кылып атат, ал менен немем жок. Ошо адамды керек болсо чакырабыз. Айтат ошо ким неме канч. Ал жер мен 2 жыл мурда өткөрүп бергем да. А негизи булар бул жерди мага берген. Себеби менден карыз болчу. 5-6 жыл мурда алып, ошо жерди иштетип, ал жерде эгин кылдырбай койду. А мен да сатып салдым ал жерди. Сузак айыл өкмөтү бул иштерден толук кабары жоктугун айтып, алдыда териштирүү иштери жүрөрүн билдирди. Эми азыр болшол жер боюнча мен азыр уктум, эми үлүшүм деп атат. Эми бул боюнча азыр биз эми бүгүн как раз биздин балдар ошо Благовещенко айылына кетти эле. Болосо эртеңден комиссияны чыгарып туруп, ал жерлерди тактайбыз да. Биздин кабарыбыз болуп, биз бул жердеги барып элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Бирок эми азыр кайсыл жерде экенин менин азыр эсимде жок. Биз союз Благовещенкодагы болгон жерлерди кыдырып, бүт бар жана кайсыл жерге фундамент болсо, элдерге барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, анча мынча жерлерди барып сүрдүрүп, фундаменттерин, шагылдарын алдырып атабыз.
Suzak айыл өкмөтү Кыргызстандагы эң чоң райондордун бири Сузак районунун борборунда жайгашкан айылдык аймак. Калкынын саны 50 миңге чукул. Аталган айыл өкмөттө жер сатып акча жасоо бизнеске айланганын жергиликтүүлөр байма-бай айтып келишет. Жер чуусуна байланыштуу айыл өкмөттүн буга чейинки бир нече башчысы да УКМК тарабынан кармалган болчу. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Сузак району. Ош облусунун Нокат районунун акими Данир Иманалиевдин кызмат тугунасы жол кырсыгына кабылды. Бул тууралуу 7-чи каналга райондун башчысы маалыматты тастыктады. Анын айтымында кырсык катталган учурда аким өзү унаада болгон эмес. Айдоочусу үй бүлөлүк маселелери менен шаарда жүрүп бул окуяга кабылганын билдирүүдө. Эске салсак, окуя Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө 15-чи ноябрь түнү орун алган. Ал эми Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы менен байланышканыбызда маалымат берди. 16-17 ноябрда Чүй облусу жана Бишкек шаарынын айрым көчөлөрүнө чектөөлөр киргизилет. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан кабарлашты. Бул күндөрү Бишкек шаарында көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттердин парламенттер аралык ассамблеясынын күзгү сессиясынын иш чаралары өткөрүлөт. Буга байланыштуу Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын көчөлөрүндө маал-мал менен чектөөлөр киргизилип турат. Өзгөн районундагы жол кырсыктан 3 адам каза тапты. Облустук милициянын маалыматына караганда Lexus 570 үлгүсүндөгү автоунаа трассадан чыгып кеткен. Болжол боюнча айдоочу рулда баратып уктап кеткен. Салондо жүргүнчүлөр да болгон. Алар Ош коркуну кубарып Жалал абадка кайтып келе жатышкан. Эки адам мүрт кетсе, бирөө ооруканадан үзүлгөн. Биз азыр кумшекер чыгарган Кошой заводунун жанында турабыз. Кадимки күнүмдүк турмушта көп колдонулган кумшекер кантип өндүрүлөт, даяр болгон продукцияга чейин кандай этаптардан өтөт, алдыда кененирээк баяндап беребиз. Кошой кант заводу 91 жылдан бери иштеп келет. Ак канттын негизги өндүрүшү Чүй облусунун дыйкандары өстүргөн кант кызылчасынан алынат. Бир жылда орто эсеп менен 100 тоннадан ашык аталган айыл чарба продукциясы иштетилет. Загрузка наших заводов. Кошой жана Кайыңды кант заводу 1 миллион тонна кызылча алып иштетүүгө кубаттуулугу жетет. Бирок быйыл 570 тонна гана алынат деп божомолдоп жатабыз. Андан 65 миң тоннадан ашык кумшекер чыгарылат. Эгерде кызылча аянттары дагы көбөйүп, түшүм жогоруласа, өндүрүш токтобой иштеп, өлкөгө керек болгон өндүрүштү толук даярдай алат. Компанияда жалпысынан 500-дөн 700-гө жакын кызматкер эмгектенет. Андан тышкары дыйкандардан өндүрүлгөн түшүмдү келишим боюнча ишкерлер сатып алып турушат. Завод бул убакытка чейин 3 жолу жабылып кайра ишке берилген. Компания Сокулук районунун Шопоков шаарында жайгашкан. 5900 сомдон тоннасын алабыз. Эки договор бар. Бир договору 30% акча менен беребиз. 64% жом чыгат. Переработкадан кийин жом беребиз. И 74 килограмм. Бир тонна өткөргөн бир тонна кызылчага 74 килограмм кумшекер беребиз. Экинчи договор болсо, ал таза кумшекердин договору, аякта жом жок, эчтеке жок, акчалай жок, бирок кумшекерди 78 килограмм беребиз бир тоннага, өткөргөн бир тоннага. Биз күнүмдүк тиричиликте колдонуп келген кумшекерди өндүрүп чыгарууда бир топ машакаты иштерден турат. Айтсак, ал бир катар оор процесстерден өтөт. Эң алгач чийки заттарды үстүңкү сааман, кум, шлак жана таштардан тазалоо керек. Келген кызылча, темир, бетон идишке топтолуп, ал механизмдердин иштешине тоскоол боло турган ар түрдүү кирлерди кетирүү үчүн жуулуп тазаланат. Жуулган кызылча бункерге кирип, андан кийин кызылча кескичтерге барат. Кесилген кызылчалар диффузия аппаратына түшөт, анын ичинен кызылчаларга чипси формасы берилет. Бул ыкма диффузия деп аталат. Кадимки чиптердин калыңдыгы 0,15-1 мм болушу керек. Андан кийин диффузия жолу менен алынган шире тазалоо процессине келет. Анын курамында сахароза жана кристалдык формада сахарозанын өндүрүшүнө тоскоол болгон башка канттар бар. Алардан арылуу үчүн физикалык жана химиялык процесстер колдонулат. Химиялык процесстерден кийин пайда болгон шире буланты жолу менен концентратталат. Канттын кристалдашуусу акыркы этап болуп эсептелинет. Таза кант сироп деп аталган аралашмадан бөлүнүп чыгат. Канттын бир бөлүгү кумшекерге айланат, бир бөлүгү патака аталышындагы атайын жабдыкта калат. Эң акырында кумшекер кургатылып, сактоочу жайго жөнөтүлөт. Мына ушундай процесстерден кийин гана кумшекер даяр продукцияга айланат.
Балыкчы шаарындагы Жумгалбек Аманбаев көчөсү жол курулуш мекемеси тарабынан толук бүткөрүлбөй, шаар тургундарынын нааразычылыгын жаратууда. Аманбаев көчөсү Балыкчы корумду жолун толук оңдоп түзө долбооруна кирген. Буга ылайык төрт тилкелүү жол, эки тарабында жөө адам басуучу тротуарлар каралган. Учурда бул жолдун 48 өткөлдөрү жөө адам басуучу тротуарлар бүтпөй турат. Транспорт министрлигинин маалыматы боюнча бул иштерге каражат бөлүнгөн, бирок подрядчы мекеме тарабынан жумуштар жүргүзүлбөй келүүдө. Буга байланыштуу транспорт министрлиги, шаар мэриясы жана Лонгхай жол курулуш мекемесинин өкүлдөрү жолугуп маселени жеринде карашты. Эске сала кетсек, Балыкчы корумду жолун толук оңдоп түзөө долбоору 2016 жылы башталып, ушул күнгө чейин аягына чыга элек. Эми бул жерден чынын айта турган болсок, бул Лонгхай өкмөт тарап жак акчасын бербей келип атат деп шылтоо айтып келген. Бүгүнкү күндө чечишип алдык. Өкмөт тарап жактан акчалар бөлүнүптүр. Лонгхайга катуу талаптар коюлду. Кудайым буйурса, булдан ары көзөмөл менен, ушу зам министрлердин көзөмөлү менен Жумгалбек Аманбаев көчөсүнүн тротуарын анан сездерди бүтүрүп беребиз деп убадалар беришти. Бүгүн 15 ноябрда Жалал Абад шаарындагы мекеме ишканаларда иш кагаздарынын туура жүргүзүлүүсү жана мамлекеттик тилде туура жазылуусу текшерилди. Мындай өнөктүк бир нече күндөн бери уланууда. Бүгүн тийиштүү кызматтардан турган комиссиялык топ Жалал Абад шаардык салык кызматына, шаардык эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгына, кадастр мамлекеттик мекемесинин шаардык бөлүмүнө барышты. Анда аталган мекемелердеги иш кагаздары менен таанышып, анын туура жүргүзүлүүсүнө жана мамлекеттик тилде туура жазылуусуна мониторинг жүргүзүштү. Текшерүүнүн жүрүшүндө айрым кемчиликтер аныкталып, аларды жоюу тапшырмасы берилди. Белгилей кетсек, аталган текшерүү Кыргыз Республикасында 2021-2025 жылдары мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү программасын ишке ашыруу максатында уюштурулду. Алдыда мындай иш-аракеттер улантылат. 3 күндөн бери текшерип жүрөбүз, карап, мониторинг жүргүзүп, биз жалпы 21 мекеме каралган. Бүгүнкү күндө 14 мекемени карадык. Жыйынтыгында иш кагаздары Жалал Абад шаардык мекемелеринде 90% мамлекеттик тилде жүргүзүлөт. Бирок ошол эле мезгилде баягы документтерди тариздөөдө типтүү нускаманын негизинде кээ бир документтер тариздилбеген. Ошондой эле баягы грамматикалык жанашка ар түрдүү каталардын кезиккени далилденди, байкалды.